Туугандар, урматтуу достор, урматтуу мекендештер, мен буга чейин Ош шаарындагы Ош Сити деген микрорайондун курулушу башталды десем, кээ бирки катталуучулар, кээ бирки мекендештер ишенген эмес эле. Мына дагы бир ирет силерге тартып көрсөтүп коеюн. Мына техникаларды көрдүңүздөрбү? Мына ушул кышка карабастан курулуш иштери жүрүп атат. Мына жерден жол болот, туугандар, жол. Мына бетономешалкалардын тизилип турганын көрдүңөрбү, тизилип турганын? Менимче, кудай буюрса, бул тез арада эле бир чоң жетишкендикке, чоң бир микрорайондун көрүнүшүн көрүп калсак керек деген ниеттемин. Мына техникалардын баардыгы бар, бетономешалкалар турат бул жакта, тиги КамАЗдар турат, жаңы жаңы техникалар. А бул жерде эле уже жолдордун биринчи катмарын, баягы трамбовка деп коебу, ошондой сүрүп, тазалап, жеңилдетип кылып атышат. Бул жактарында уже баягындай башенный крандар турат, көрдүңүздөрбү? Мына уже Ош Ситинин курулушу башталды, жылыштар бар. Буюрса, достор, Ош шаарыбыз өнүгүп, гүлдөй берсин. Буюрса, Азия боюнча эң кооз деген шаарга айланайлы деп ниет кылып коелу. Достор, лайктан басып, баракчага катталып кетиңиздер. Ош шаары, мына ушул Курман Жандатка менен Ленин көчөсү, бир тарабы Ленин көчөсү, бир тарабы Курман Жандатка көчөсү, жаңы автовокзал, ГорГАИ жана ошондой эле бул жак болсо Өзбекстанга өтүп кеткен Достук чек арасы болуп кетет, достор. А бул жагы, оң жагына кеткен жол, бул аэропорт турат.